Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? Ушул келишкен уй сатылат, достор. Тууганына 4 күн болуптур. Музоосу эркек, швиц менен ала тоо породасындагы музоо экен, туугандар. Уй барго, жоон уй экен, көрүңүздөр. Мынакей, арт жагынан дагы азыр көргөзүп беребиз, туугандар. Мынакей, жигиттер жетелеп көргөзүп берип атат. Баскан турганын караңыздар, ден соолуктары жакшы дейт. Мынакей, жетекке дагы жакшы жүрөт экен. Уйдун турушун көрүңүздөр. Азыр алдыда саап да көрсөтөт. Бүгүн 26-август 2025-жыл. Видеого тырс тырс лайктардан басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Эгерде ушундай уйларды издеп жүргөн бир туугандар болсо, алам деген, номерлерин коюп коебуз, чалып байланышып, ээси менен келишип, баасын сүйлөшүп алсаңыздар болот. Анда эмесе, мынакей, сүт каналдарын көрүңүздөр. Мынакей, караңыздар, достор. Азыр төрт үрпүнөн тең сүт чыгат экен. Азыр саап көргөзөт алдыда. Мынакей, сүт каналдарын караңыздар, достор. Ушундай уйларды издеген бир туугандар, мына, соскалары иштейт экен. Мына, выз выз төртөөнөн тең чыгат экен сүт. Булар 18 литр, 20 литрге чейин сүт берет экен. Азыркы учурда үч маал саап, достор, талаа деле аркандалып турат экен, достор, туугандар. Негизи өзү сүттүү уй экен, жем чөп берсе, сүт берет дейт. Бул уйдун адреси, достор, Жалал Абад облусу, Базар Коргондо турат, Базар Коргон районунда. Доставкалары болот жети областтан чалып алам деген бир туугандарга. Мынакей, келишкен уйду алам деген бир туугандар, көрүңүздөр. Бул жагынан дагы сүт каналдары көрүнүп турат. Өтө мыкты уй экен чынында, жоон. Ушундай уйларды издеген бир туугандар көп негизи. Караңыздар, бул жагынан дагы саап көрсөтүп берип атат. Төртөөнөн тең чыгат экен сүттү. Музоосу эркек. Көрдүңүздөр сүт чыгышын, туугандар. Мындай коюу экен сүтү дагы, үч маал саалат экен. Эркек музоосу менен, мынакей, музоосу мына ушул 4 күн эле болуптур туулганына. Караңыздар, туугандар. Ушундай уйларды издеген бир туугандар барбы, анда сиз үчүн. Эми буну уйдун баасына келип токтолсок, музоосу менен ушул уйдун баасы жакын 245 000 деп жатат ээси. Жакын айтам дейт, туугандар. Мына, доставкалары болот. Бул Жалал Абад облусунда. Эгер Жалал Абад облусунан же жакынкы райондордон көргөн болсоңуздар, барып саап, жанынан көрүп алсаңыздар дагы болот. Базар Коргон районунда турат бул уй. Биз бербеген маалыматты ээсине чалып сураңыздар, алам деген бир туугандар. Видеого лайкты басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Ушундай уйларды алган бир туугандарга буйруп, насип кылсын демекчибиз. Уй барго, көрүнүп турат, достор. Мына, ушундай ала тоо швиц породасындагы уй экен.